Мен Жөлөгөн Аталайгүл Кадыралиевна Ысык Ата районуна караштуу Интернационал айылындагы Ак Тилек жалпы билим берүү орто мектебинде кыргыз тили жана адабияты мугалими болуп эмгектенип келе жатам. Биздин мектепте кыргыз тили жана адабияты боюнча дайыма терең көңүл буруулар болуп келе жатат. Өзгөчө акыркы жылдары кыргыз тилин өнүктүрүүдө биздин мектептен алдыңкы окуучулар көп чыкты десем жаңылышпайм. Олимпиадалык көрсөткүчтөрдү дагы көрсөткөн окуучулар аз эмес. Жана ошондой эле биздин эне тилибизди өнүктүрүүдө биздин мектеп орус тилдүү жана кыргыз тилдүү мектеп болсо дагы кыргыз тилине абдан көңүл бурулат. Орус тилине көнүп калган окуучулар кээ бир жерлерде кыйналса дагы биз көптөгөн кружокторду ачуу менен жана ошондой эле алардын ата-энелери менен сүйлөшүү менен иш жүргүзүү менен жалгыз гана мектептин билимине таянбастан кыргыз тилин өнүктүрүүгө салымыбызды коштук десек жаңылышпайбыз. Ушул ишти алып барууда өзүмдүн ушунча жылдан бери эмгектенип келатканыма жана кыргыз тилчи болгонума абдан сыймыктанам. Себеп дегенде менин жүрөгүмдө Кыргызстан жана кыргыз тили деген эң сонун уютку менен жашап келатканыма сүйүнөм. Кыргыз тилин өнүктүрүүгө өмүрүмдүн акырына чейин күрөшөм дегенге мен даярмын. Жана дагы эмгектенүүдө кыргыз тилчи болгонума абдан сыймыктанам. Өткөн учурунда чындыгында айлыгыбыз аз, ар кандай көйгөйлөр көп болгон. Бирок ага карабастан акыркы жылдарда биздин айлыгыбыз да көбөйдү. Бизге акырындык менен көңүл буруу көбөйүүдө. Бул дагы болсо бизде